Гуантанамо туткуну. Мен Гуантанамо түрмөсүндө отуруп чыккан номер 552 эмесмин. Мен азыр Файз Мухаммад аль Кандаримин. Мен силерге Гуантанамода 14 жыл бою эмнелерди көргөнүмдү айтып берем. Жылмаюу менен ичимдеги ыйга толгон кусалыкты. Сагынган сезимдеримди жашырып турдум. Бөтөлкө деген сөздү унутуп калдым. Кувейт диалектисинде ал кантип айтыларын унутупмун. Анан эле бөтөл деп айтыларын эстедим. Абу Абдуллах мага бир ай бою кувейт диалектиси боюнча сөздөрдү үйрөттү эле. Үйгө барганда түзүк сүйлөп каласың деп. Азыр аралаш эле диалекти менен сүйлөшүп атабыз. Бүт өлкөлөрдүн тилин аралаштырып сүйлөп жүрөбүз. Көргөн түштөрүм тууралуу айтсам, бир жолу сурак учурунда көргөн түшүмдү айтып бергем. Ал түшүм оңунан чыкты. Анан тергөөчүлөр менин түштөрүм боюнча иликтөөчү топ түзүп алышыптыр. Мен аларга болду, бүттү, эми силерге түшпүшүмдү айтпайм дедим. Алар чын эле менин түшүмө байланыштуу топ түзүп олуттуу киришишти. Башында менин түштөрүмдү бир сандыраак деп атышкан. Анан түштөрүм чын чыга баштаганда дароо түшүмдү иликтөөчү топ түзө салышты. Мен аларга болду, эми мен силерге эчтеке айтпайм дедим. Америкалык администрацияны таң калткан нерселердин бири Гуантанамодагы түрмөлөргө 700-800дөй туткунду камаарын камап алып, алар 50дөн ашуун өлкөлөргө таандык экенин түшүнүштү. Америкалык тарап үчүн баш оору болгон нерсе ошол ар кыл өлкөлөрдөн келген туткундарды бул жерде ынтымактуу кылып кармап турган нерсе эмне деген маселе болду. Ынтымактын сыры эмнеде деп баш катырышты алар. Америка үчүн бул таң калтырган нерсе болду. Улуттук айырмачылык ар кыл болгону менен туткундар бири бири менен өтө бир ынтымактуу болчу. Мына Аллага касам ичип айтам, мен өз көзүм менен көргөм. Кайсы бир улуттагы туткунду ур тепкиге алып кордошкондо башка улуттагы ар кыл туткундар бирдиктүү турушчу. Жазалоолор ар кыл болчу. Кээде камералардын ичинде тартипти сактоо боюнча күч түзүмдөр кирип келип, бүт буюмдарыңы алып чыгып кетип, эчтекең калбай калчу. Темир керебетте жатчусуң, айрым учурда бир айлап жатчусуң. Муздак темирде жатасың, бөлмөңдө эчтеке жок. А түгүл кечиресиз, туалетке чоң иш жасасаңыз, жууп арчыганга эч нерсе жок. Ошондон кийин туткундар эмне кылчу? Өзүнүн бөлмөсүндөгү буюм тайымдарды коридорго карай ыргытышчу. Тиги тонолгон туткунга колдоо иретинде. Аскерлер буга өтө таң калышчу. А силерге эмне жок? Тиги туткунду жазалап атышпайбы? Силер эмнеге буюмуңарды ыргытып атасыңар дешкенде, ал туткун менин тууганым, мен аны таштабайм дешчү туткундар. هذا هو المعاقب، لماذا أنت ترمي بأغراضك خارج؟ يقول هذا أخي وأنا ما أتركه. وكانت من الأشياء الغريبة في غوانتنامو. Гуантанамодагы таң калыштуу көрүнүштөрдүн бири аскерлердин айрымдары биздеги адепти, ырашкерлик, туугандыкты көрүп исламды кабыл алышты. Туткундар мурда өмүрү бири бири менен көрүшпөгөн. طبيعة البشر أحيانا يأتيهم الشيطان ويكون Пенденин табияты ушундай болот экен, кээде шайтан шыбырап, урушуп, конфликттешип кеткен маалдар болчу. Бир ирет саудиялык туткун менен йемендик туткундун ортосунда чыр чыгып, конфликттешип кетишти. سعودي وأخ آخر يمني، هذا الأخ في زنزانة والأخ اليمني. Саудиялык туткун бир камерада, йемендик туткун башка камерада отурушат. Аралыгы алыс. Экөө бирдемедей болуп сөздөн сөз чыгып, гер-мур айтышып кыйкыра башташты. Карасак, аларды аскерлер көрүп кубанып жыргап атышыптыр. Анан бир аскер йемендик туткунду саудиялык туткундун камерасына алып барып койду. Бул кызык учур болду. Ошентип экөөнү бир камерага чогуу камап салышты эле, күтпөгөндөй нерсе болду. Саудиялык жана йемендик туткун экөө тең ыйлап киришти. Биз ушунчалык бири бирибиз менен ыркырашып урушуп кирдик. Бизди карап турган душманыбыз аныбызга жыргап күлө тургандай деңгээлге чейин жеттикпи дешип, эки туткун тең бүт туткундардын көзүнчө шолоктоп ыйлашты. Аны көрүп, муун жүнүбүз бошоп, биз дагы көзгө жаш алдык. فبدأ يبكيان أمام الأخوة. كان منظر مؤثر جدا هذا المشهد. Биз, туткундар, өз көзү менен тиги кылмышкер аскерлер биздин урушубузга кыткылыктап күлгөнүн көрдүк. Бирок так ошондой эле көрүнүш бүгүнкү мусулман үммөтүндө болуп атпайбы. Болгону күлүп аткан аскерди көрбөй атабыз. Аллага ант берем, душмандар мусулмандарга каткырып күлүп атышат. Алар туюк күлүшүүдө, а мусулмандар үммөтү аны көрбөй атат. لكنهم يضحكون في الخفاء والأمة لا ترى ذلك. يعني حتى عندما خرجت من غوانتنامو Мен Гуантанамо түрмөсүнөн чыгып атканда биздин коштошубуз өтө эле оор болду. Мен ал туткундар менен чогуу 14 жыл чогуу жашадым. Баарыбыз ал түрмөдөн эртерээк чыгууну каалаганыбызга карабай, туткундар бириндеп чыккан сайын коштошуу кыйын болуп атты. Мен алар менен коштошуп атканда туткундардын көзүнөн жаш куюлганын көрдүм. الفراق أيضا مؤلم، فكنت أشوف الدموع في أعينهم وهم يودعوني. الولايات المتحدة الأمريكية كانت Башынан биздин максат ниеттер ар кыл болгонуна карабастан, АКШ күчтөрү бүт туткундарга бирдей мамиле кылып атты. Алар туткундардын эч кимисин айырмалап, талдап карачу эмес. Америкалыктар ошол туткундардын бүт баарын залал алып келчү катмар деп эсептечү. А болбосо Америка армиясы деген менен анын курамында аскер, врач, мугалим, инженер, техникалык адис жана аскерлерди динге үндөгөн дин кызматкер болот го. في هناك المقاتل، في هناك المعلم، في هناك الطبيب، في هناك المهندس، في هناك الفني، في هناك ال chaplain اللي يعلم الناس امور دينهم. فبالنسبه للولايات المتحده الامريكيه انت А Америка Кошмо Штаттары үчүн бүт туткундар жалпы ооздон душман аталчу. Кааласа, каалабаса ушинтишчү. Мен ошол кордогон, кыйнаган көрүнүштөрдү көргөн сайын туткундарга: «Булар азыр бизди логиканын күчү менен эмес, күчтүн логикасы менен тескеп, өз билгендерин кылып атышат», — дечүмүн. Акыйкат менен эмес, күч менен башкарып атышат булар. Таянган эле күч. Ошол күчтүн ээлери биздей туткундардын баарына текши зөөкүрлүк кылып атышат, айырмалап, бөлүп талдашпай. Анан биз ич ара бөлүнсөк, айырмаланам деп кырылсак, туура болбойт дечүмүн. ولم تفرق بين احد على احد. من الخطا ان نتعامل مع بعضنا بتفرق. كما قلت لك، الجنسيات كثيرة. Айтып кеткенимдей, түрмөдө ар кыл улуттагы туткундар бар эле. Туткундар ар кыл тилде сүйлөшчү. السجناء، وفي من يتكلم أردو. Арасында урду, пушту, фарс, суахили, англис, француз, араб тилдеринде сүйлөшөр эле. Тээ башында туткундар бири биринин тилин эч эле түшүнө алышчу эмес. في البداية ما كان كل واحد Бирок баягы бир сөз бар го, биз баарыбыз бир кемеде элек. АКШ аскерлери ал түрмөгө Ооганстанга такыр тиешеси жок, терроризм, тиги буга тиешеси жок эле туткундарды дагы алып келип камашыптыр. Андай туткундар көп экен. شيء متعلق بالأفغانستان أو أي شيء هكذا، وأكبر عدد دخلوا هكذا. Субханаллах, аятта айтылгандай, Исраил уулдары акыйкатты таанып, аны ээрчүүдөн баш тартышканда, тоону алардын үстүндөгү булуттай кылып, мына басып калчудай көтөрдүк. Биз силерге берген нерсени бекем кармангыла дедик. Акыйкатта өз эркиңер менен баш ийүүнү каалабаганыңарда, Аллах силерди акыйкатты күч менен ээрчүүңөрдү каалады. Ошон үчүн, урматтууларым, насаатты өзүбүздүн ак ниетибиз менен кабыл алууну үйрөнөлү. Эмне, качан бизге жазалоолор келишин күтөлүбү? Сөзсүз кан төгүлүшү керекпи? Качан үммөтүбүзгө кайгы касырет, балээ келип, анан ошондо гана эсибизге келип түшүнүүбүз керекпи? Ага жеткирбей, эртерээк эле түшүнсөк болот го. في بداية الأيام منذ وصولنا إلى غوانتنامو Биз алгач Гуантанамага келген күндөрдө Куран китептерин таратып бере башташты. Туткундарга Куран таратылды деп өтө кубандык. Куранга ык коюп окуунун бир мүмкүнчүлүгү келди деп сүйүнгөнбүз. Бирок кубанычыбыз толук болбоду. Өз көзүбүз менен Куранды кор кылып, коркутуп мамиле кылышканын көрдүк аскерлердин. Куранды унитазга таштап салган мисалдар болду. Аскерлер Куранды тепселешчү, барактарын айырышчу, Курандын беттерине ручка менен жаман сөздөрдү жазышчу. Биз кийин гана Куран китептерин бизди басынтуу, кордоо үчүн бергенин түшүндүк. لاستخدامه كورقة ضغط نفسي علينا. فهذه الصورة تعرض القرآن في Могу артымда сүрөттө көрүнүп тургандай, биз Куранды өйдөкү жака тагып, байлап кое элек. Анткени бизге, бөлмөбүзгө тартип орнотуу күчтөрү кирип келип, өз билгенин кылып мазакташчу. Ошондойдо Куран тепселип калбасын дечүбүз. А бирок күндөр, апталар, айлар өтүп, ушул Куранды китепканага эле коюп койгулачы деп өтүндүк. Камерабызда Куран тепселишин, ар кыл мазак кордоолорго туш болушун эч кимибиз каалаган жокпуз. Куранга болгон кор мамиледен улам чоң көтөрүлүш дагы чыгарышты. Куранды бизге бербегиле, аны китепканага алып барып койгула дедик. Гуантанамода 400дөй Куран хафиздери бар эле. 700дөн ашуун туткундун арасынан 400 хафиз бар экен. Ошентип, Куранды китепканаларга алып баргыла дедик. Түрмөдөгү хафиздер хафиз эмес туткундарды өздөрү эле үйрөтүп алышат дедик. Бирок америкалык аскерлер талабыбызды аткаргысы келген жок. Куран китептери камераларда тура берсин дешти. Дагы да Куран кордолусун, мазакталуусун каалашты. Алар Куранды бизге психологиялык басым катары колдонушту. Аны психологиялык зомбулук десе болот. Куранды каратып туруп тепселөө, мазактоо мусулман адам үчүн эң бир жүрөк ооруткан мамиле. Биз түрмө администрациясына каршы Куранды коргоп, көп күн бою, апталар бою, атүгүл айлап ачкачылык жарыяладык. Аллах ыраазы болсун, туткундар Куран үчүн бир нече айлап ачкачылык жарыялашты. Буга көпчүлүк аскерлер аң таң калышты. واضح في الصورة كرسي الإضراب. Мобу сүрөттөгү стул нааразычылык билдирүүчү стул. Ушул жерге олтургузуп, мажбурлап тамак беришчү. Туткундун колдорун оң сол жактарына таңып байлашчу. Колдорду да, тизени да бекем таңып салышчу. Ага кошуп белди, көкүрөктү, ичти чырмап, орой байлашчу. Анан башыңы эки жака буралгыс кылып, бетиңин эки жагына тосмо коюп салышчу. بإسفنجتين حتى لا تستطيع أن تلتفت لا يمين ولا يسار ثم Андан соң көзүңө чүпүрөк таңып, бекем орошчу. Адамды ошентип кыймылдагыс мумиядай кылып ороп чулгап, жылгыз кылышаар эле. Анан мурдуңа саал жоонураак, катуураак түтүктү мажбурлап, катуу оорута тыгып, суюк тамакты батыраак тыкшырып салыштын аракетин кылышчу. Оройлонуп атып, мурунду канатып да ийишчү. Ошондо тим эле кускуң келип окшучусуң. Тиги жоон түтүктү мурдуңан тыгып, тээ ичкерки жагыңа сойлотчу. Мурду ооруп калат деп аямай жок, эч бир оорутпачу укол деле сайышпайт. Мурдуңан сойлотулган түтүк кээде ашказанга барбай эле өпкөгө кадалганда, дем жетпей, аба жетпей кетчү. Анан тиги зөөкүрлөр суюк азыкты түтүк аркылуу куйчу. Анан даамын деле билбейсиң, бирок азык ичиңе кире берчү. ويضعونها عن طريق الأنبوب فتتغذى دون أن تشعر بطعم وهذا جعل بعض الجنود يفكر مليا. Ошол процедуралардан кийин аскерлер ислам тууралуу ойлоно башташты, ислам тууралуу көбүрөөк окууга киришти. Тамак жегенден да, суусундук ичкенден дагы баш тарттырган, азап чексе дагы, кыйноолорго кабылса дагы, баарына кайыл кылдырган, Куранды мазактап койгон үчүн эле айлап ачкачылык жарыялаткан бул кандай күчтүү дин деп таңданышты. Анын бир гана себеби бар эле, ал Куранга болгон сүйүү. Туткундардын баарынын жүрөгү Куранга байланган болчу. Мына ошентип аскерлер исламга көбүрөөк кызыгып, бул кандай дин болду экен деп издене башташты. لهؤلاء الجنود أن يقرأوا بشكل أعمق عن الإسلام. الجنود أول ما جاءوا Аскерлер Гуантанамага алгачкы ирет келгенде, алар туткундарга ушундай бир кастык менен мамиле кылышаар эле. Элестеткиле, аскерлерди Гуантанамага алып келерден мурда Манхэттенге алып барышып, жанагы Американын өзүндө кулаган эки мунаранын жанына тургузуп: «Мына карагылачы, баягы көк тиреген мунарабыздан ушул гана калыптыр. Азыр биз силерди ошол мунараны талкалаган, жардырган, биздин өлкөнү бүлүндүргөн кишилерге алып барабыз», — дешет экен. Тиги жардылган эки мунараны көрсөтүп, анан түрмөгө алып келген аскерлер туткундар жөнүндө кандай ойломок эле? Албетте, болушунча жек көрүп, кастык сезими ойгонот да. Чын эле аскерлер түрмөгө келгенде көздөрүнөн каар чачырап турчу. Ошол эле кезде ичинде кандайдыр коркунуч жашачу. Аскерлердин көздөрүнөн коркунучту көрөр элек. А биз болсо ар бир туткун өз камерасында алсыз, күчсүз акыбалда элек. Түрмөдөгү психологиялык басымдын, кысымдын айынан айрым туткундар дагы аскерлерге кек менен карашчу. Ал туткундар аскерлер биздин кыйналуубузду сезсин, түшүнсүн дешчү. واحد بزنزانة بسبب الضغط النفسي الشديد وبسبب Бир ирет мындай окуя болду. Бир аскер түрмөдө тартипти орнотуу күчтөрүнүн аскерлери менен бирге бир туткунду сабап, манжасын сындырып салыптыр. Ооба, менимче, манжасын кайрыппы, сындырыппы, кордошкон. يشعر الجندي بمعاناتنا يجب Ошол манжасы көптөгөн жылдар бою ооруп, сыздатып жүрдү. مر موقف جندي Анан бир канча күндөр өткөн соң жанагы манжасын сындырган аскер башка туткундун камерасына барат. حتى Бүт камералардын жан жакасы темир торлуу, көзөнөктүү торчолор эле. قريب من الكسر. Аскер туткунду решетканын сыртынан эле көрүп турчу. فمر Анан жанагы камерадагы туткун кошуна камерадагы туткундун манжасын сындырып салган аскерди жектеп сүйлөп атат. يعني طبعا الزنزانة طريق شكلها فتحات. Сүйлөшүп атып, аскер эки колдорун жанагы туткундун камерасынын темир көзөнөктөрүнө салып, кызып сүйлөп кирди. Туткун да англисче эркин сүйлөйт экен. فمع الكلام الجندي نسي ووضع يده في داخل الفتحة وبدأ يتكلم مع الأخ. الأخ يتحدث الإنجليزية بطلاقة، فهو يتحدث معه. Анан ошол сүйлөшүп атканда камеранын ичиндеги туткун аскердин манжаларын ушунчалык бир катуу урган экен, манжалары аз жерден сынып кете жаздады. ضرب إصبع الجندي بكل ما أوتي من قوة بالحديد بوكس حتى أوشك أن يكسر إصبع الجندي. Аскер жаны көзүнө көрүнүп бакырып жиберди. Манжаларын ооруганынан озоңдоп, "Неге мени мынтип урдуң?" деп кыйкырды. Анда берки туткун: "Анткени сен менин тууганымды да ушинтип урдуң. Себеби сен да менин тууганыма азап бердиң, жанын сыздаттың", – деди. "Ошон үчүн сенин да жаның сыздашы керек", – деди туткун. Эми бул философия Гуантанамодагы туткундардын баарынын эле түшүнө берчү философиясы эмес, албетте, бирок көп туткундар анын маанисин түшүнчү. Бир караганда, туткундардын аскерлерге кылган жообу, мамилеси өтө бир каардуудай көрүнчү, а бирок туткундун көзү менен караганда ал туура эле мамиле. Анткени аскерлер өздөрү туткундарды сабап, уруп, азап берчү да. Ошондуктан көпчүлүк туткундар аскерлерге мына ушинтип өзүнө жараша мамиле кылышы керек деп билишчү. "Эгер аскерге өз мамилесин мынтип түшүндүрбөсөм, анда башкача боло албайм", – дешчү туткундар. Аллахка касам ичем, туткундарга кылынган басым өтө катуу болчу. Эми элестет, ар 15 мүнөттө камераңа көз салып, сага кыр көрсөтүп кетишчү. Аскерлер улам келген сайын денең титиреп, анан ошол корккон адат өзүнчө эле бир ооруларды пайда кылчу. Психикалык, физиологиялык илдеттер азапты берчү. Кээ бир туткундар мага айтчу: "Файыз, сенин чачтарың, сакал муруттарың агарып кеткенинин себеби аларга жакшылап каяша кыла албайсың", – дешчү. Мейли, аскерлер ар кыл провокацияларды кылып, мени өзүмдөн чыгарууга далалат кылышат, бирок мен эч качан антпейм. А бирок силер эмнеге ошенткениңерге өзүңөрдүн бир себептериңер бар экенин түшүнөм дечүмүн. Бирок чынында эле кээ бир туткундар аскерлерге татыктуу жообун бербесе, анда акылынан адашып калмак. هذا الأمر لجن. وصارت انتفاضة كبيرة جدا في غوانتنامو. Гуантанамода туткундар чоң бир нааразычылык билдиришип, түп көтөрүлүштү. Мен ал нааразычылыктын бир катышуучусу элем. Түрмөдөгү тартипти көзөмөлдөө кызматынын аскерлери камераларга кирип келип, арасынан бирөөсү мени моюнга сокту. لا يمين ولا يسار يعني. Анын айынан 2006-жылдан 2010-жылга чейин моюнум ооруп, эки жака кыймылдата албай калдым. Болгону башымды алды жака түз гана карата алчумун. Субханаллахил азим, башым, мойнум аябай ооруду. Азыр ошол күндөрдү эстейм да, субханаллах дейм. Ал күндөрдү эстеп, кантип ал кыйноолорго чыдадым экен деп чочуйм. Чынын айтсам, ал менин чыдамкайлыгым эмес, ал Аллах Тааланын мага болгон ырайымы го. 2010-жылы түрмөгө врач келди дагы, туткундарды көрүп, аябай тынчы кетти, боору ооруду. Аллах ошол врачты туура жолго салсын, ылайым. Ал врач туткундарга өтө чоң кызмат кылды, бирок Гуантанамода көп деле убакыт иштебеди. Андай боорукер врачтын биздин түрмөдө иштешин туура көрүшпөдү окшойт. Ал туткундарга боору ооруп, жакшы мамиле кылганы үчүн түрмө администрациясы аябай жек көрө баштады. Ошол врач мени карап атты, моюнума физиотерапия кылды. Ошонун дыкат кароосунун натыйжасында оорум бир аз басаңдады. Кувейтке кеткенге чейин ал оорум такыр басылган жок. Менин ден соолугум үчүн Кувейт тарап өтүнүп атып, бөлүнгөн врачтар ден соолугум үчүн колдон келген аракетин кылышты. في المستشفى العسكري هذا ممثل معروف أراد أن Мына менин артымда турган сүрөттөгү атактуу актер. Ал бул сүрөттө түрмөдөгү туткундарды мажбурлап, күчтөп тамактандыруу кандай болгондугун элестүү көрсөтүп атат. Врачтар ага мажбурлап тамактандыруу процессин кылып көрөлүчү деп макулдашышкан, а бирок ал акырына чейин чыдап тура албады. Мурду аябай катуу ооруп, ыйлап жиберди. الألم الشديد اللي أصابه. فإذا كان هذا تمثيل ومن دكتور هو يحاول Эми булго врач актерду жанагы зөөкүр процессти кылып көрөлү деп текшерген бир эксперимент экен. А бул жерде туткундарды ыйлаган ыйлабаганына карабай, жоон түтүктү сыздатып туруп мурунга тыгышчу да. Туткундарга аны жүз жолу колдонушту. А кээ бир туткундарга болсо мурдуна түтүк тыгып, азаптап тамактандыруу иши дайыма болуп турчу. Айрым туткундар 10 жылдап ачка болуп, бир дагы тамак ооз тийишчү эмес. Анан аларга ар дайыма жанагынтип мажбур түрдө мурунга түтүк тыгып, мажбурлап тамактандыруу процесси жасалып турчу. تستخدم ضده أسلوب التغذية القسرية وكانوا في Кээде абактарда туткундар намаз окуп атышканда, тартип орнотуучу аскердик күчтөр кирип келип, моюндарын тебелеп, тепсеп сабашчу. Гуантанамода андай мисалдар көп эле болду. Анан орозо айы башталганда аскерлер ооз ачаарды те таң агарганга чейин созуп жиберишчү. Мынтип ооз ачуу болбостугун алар деле бир сонун билишчү. А аскерлер болсо: «Жесең же, жебесең өзүң бил», – деп гана коюшчу. Ошол эле учурда иптарлык мөөнөтү дагы те түнкү маалга жылып кетчү. Так ушинтип аскерлер психологиялык басым кылышчу. А кээде болсо шарият талаптарына туура келбеген эттерди алып келишчү. Кечке кезери орозо кармасаң, астыңа ошентип харам эттерди коюшчу. Динди ошентип кордошчу, мазакташчу. وأنت في جوع شديد وفي صيام، فكان هناك استفزاز كبير في المشاعر بسبب الجوع اللي كنا نعانيه في غوانتنامو. Гуантанамода ачкачылыктын азабын түздүк эле тарттык. Бизге кээде апельсин таратчу, а кээде бышелек эле мөмөлөрдү беришчү. Мисалы, бышелек алмурут берип салышчу. Биз, туткундар, андайда бири бирибиз менен тамашалашып, катуу алмурутту темирге атып урганыбызда, алмурут катуулугунан эчтеке болбой бүп-бүтүн калчу. Ачкачылык маселебизге так ушул алмурут таратмайды да кошсок болот. بين اخواني وما يصير فيها ولا شيء. يعني زيد على موضوع الجوع ايضا موضوع عدم نضج. Кээде чириген мөмөлөрдү беришчү. Кээде ачкачылыктын айынан беришкен апельсиндин кабыгынан бери жеп салчумун. Кээде банан таратып калышар эле, бирок сейрек беришчү. Бир ирет Гуантанамага банан алып келип калышты. Туткундар банандын кабыгын ыргытып салууну ысырапкерчилик деп билишчү. يعني احنا نعتبر ان رمي Банандын кабыгын ыргытуу туткундун абийирин кыйнаган маселе эле. يعني هذا تبذير يعاقب. Анткени чынында биз банандын кабыгынан бери жечүбүз. فكنا ناكل القشر ايضا. بالنسبه للاكل، اللحم اللي كانوا يبون Ал эми бизге алып келген эттер тууралуу айтсам, мен 10 же 11 жыл бою таптакыр эт жегеним жок. اللحم تماما من 10 11 жыл эт жебедим. Эмне үчүн? Анткени эт күңсүп кеткен бир сасык эт эле. السمك الغار А берген балыктар болсо көбүнесе өтө бир жагымсыз жыттанып турчу. Бир күлкүлүү окуя болгон. كانوا يبون Туткундарга бир күнү балыктын кесимин таратып калышты. Эми ал балык өтө бир сасык экен. فما كنت Ачка болгонубузга карабай, аны эч ким жей албай койду. Мисалы, мен такыр жей албадым. موز. Анан бир курдай балык менен бирге банан да берип калышты. Мен бананды колго алдым. Анан башыма бир креативдүү ойлор келип кетти. Эми мен абакта шеф повар элем. شيف هناك، وشنو الطبخ؟ Эмне тамак жасадым дебейсиңерби? Отелдеги ашпозчулар блокнотуна жазып алышса болот. Бананды алдым дагы, жакшылап жанчып эздим. Анан ага жанагы сасыган балыктарды аралаштырып, жыты билинбей калгыча жакшылап жуурудум. على اساس اغطي Анан ошону жеп көрдүм. Чынын айтсам, даамы жакты. Курсагымда өлө ачка болчу. Бул окуя бешинчи лагерде экенимде болгон. Тамагымды жеп салганыма кошуна камерада отурган туткунга айтып бердим. اللي هذا الكلام في المعسكر. Көрбөсөм да, эшиктин берагынан айттым. А кошунам: «Бул балык тим эле сасык го, кантип жедиң?» – дейт. فاقول له: يا فلان. Мен өзүм жасаган рецептти айтып бердим. «Бананды жанчкын дагы, балык менен аралаштыр», – дедим. الطريقه تطحن الموز مع السمك و «Тим эле сугунуп жейсиң», – дедим. Анан бир канча убакыт өткөн соң эшиктин түбүнөн шыбырайт: «Сонун рецепт экен, мен биринчи ирет ушундай тамак жедим», – деди. Ал муну олуттуу түрдө айтты. Канча жылдар өткөн соң биз ал досум экөөбүз кезигишип калдык. Ал баягы тамакты эстеп: «Ошону жеген биз да келесі окшойбуз», – дейт. الاكل. كان عدد المعتقلين الكويتيين 12. Кувейттик туткундардын саны 12 эле. Алгачкы туткунду 2001-жылы кое беришти. Мен болсо акыркы болуп бошотулгам. Мени 2016-жылы январда бошотушту. 16 بشهر واحد. توقف الموضوع عند أربعة. Оболу бул тема төрт туткун менен жабылды. Анан биз тарап көп аракет кылып атып дагы эки туткунду бошоттурдук. وظلوا فايز وفوزي. Фаиз менен Фаузи болсо акыр аягына чейин кала беришти. بس كنا قريبين من التفاصيل. Фаузи, албетте, Фаизден мурда бошоду, а бирок экөө тең бир мезгилдик алкакта эркиндикке чыгышты. Көңүл бурчу жагдай, туткундарды бошотуу маселесинде өкмөт менен эл бир болду. الحكومي والشعبي في هذه القضية يعني. Every time the United States АКШ тарап түрмөдө калган кувейттиктерди мекенине кайтаруу боюнча өздөрүнүн бир шарттарын койгондо, Кувейт тарап ал шарттарга макул болуп атты. Ultimately, and each time Kuwait Кувейт ошол шарттарды толугу менен аткарганда, АКШ андан бөлөк дагы башка шарттарды таба калып, ошол шарттарды коюп атты. Finally, the United States said to Kuwait, Анан акырында АКШ тарап: «Туткундарыңар мекенине кайтканда, аларды кантип жайгарар экенсиңер, аны биле албайбыз, себеби силерде Сауд Аравиясындагыдай реабилитациялоо борборлоруңар жок», — дешти. الامريكان طلبوا Америкалык тарап айткан талаптарды Кувейт аткарып атты. Реабилитация борбору дешти, андай борборду деле таптык. Америкалык талап кылгандай реабилитациялоо борбору болчу ал. Биз ар бир талаптарды тыкыр аткарганыбызды эсептеп, далилдеп аттык. Бул ишке Амир шейх Сабах Ахмадтын салымы чоң. احمد الله يحفظه. وتم تنفيذ جميع مطالب Америкалык тараптын бүт талаптары аткарылды. Бул иш милдеттендирилген үч кишибиз бал ташыган арыдай мээнет кылышты, талыкпай барышат, америкалыктардын талабын угушат, бияка келип анын баарын аткарып атышты. Азыр ушундай чекке жетишти, Кувейт тараптын алардын талаптарынын баарын аткарганы деле анча кызыктырбайт экен. Ал улам бир талаптар аткарылган сайын башка талаптарын кое беришет. Америка Кувейт тарапка мышык чычкан ойнотуп эле ар кайсынын башына айтып келишет. Эптеп эле Фаузи менен Фаизди мекенине кайтарбастын аргасын кылышты. Бирден бир аларга коюлчу талап Кувейттин жарандарын өз мекенине кайтаруу керек дегенге катуу туруу керек. Америка өзү деле жарандары башка өлкөнүн түрмөлөрүнө камалып калганда, аны кайтаруу үчүн Кувейт азыр талап кылгандай эле реакция кылып жүрүшпөйбү. Биздин Кувейт өкмөтү 2010-жылдан бери Америка тарапка чоң басым кылышты, а Американын койгон талаптары өскөндөн өсө берди. بفضل الله عز وجل. Аллахтын амири менен коопсуздук кызматынын адамдарынын аракети аркылуу Фаузи абактан бошотулду, а Гуантанамода кувейттик акыркы туткун Фаиз аль Кандари абакта кала берди. بإطلاق سراح فوزي والإبقاء على فايز، أنا صراحة كنت أتوقع هذا القرار. Фаузини бошотуп, Фаизди абакта калтыруу тууралуу буйрук берилди. Чынында мен ушундай эле болорун болжогом. Америкалык тарап улам бир шарттарды коюп, аны аткарышат бекен деп улам текшерип, сынап жүрүп отурушту. Ал талаптардын бири салам борборун куруу болчу. Фаузинин чыгаруу кепилдигине коюлган талаптарды биз толук аткардык. Анан 6 же 10 ай бою бул иш менен алек болдук. في هذا الأمر. فوزي العودة. Фаузи менден бир жыл мурда абактан чыкты, менден бир жыл мурда түрмөдөн бошоду. Эсимде, ал 2015-жылы чыкты, ошол жылдын башында, а мени 2016-жылы бошотушту. 15 وأنا أطلق سراحي في 2016. حسينا ان يعني Биз үмүт бар экенин туюп калдык. Ошол эле кезде Файыз чыгаар чыкпасына да кооптонуп турдук. Алладан болгон үмүтүбүз чоң эле, бирок америкалык өкмөт дагы кандай кадамга бараарын билбедик. Балким, Файызды 4-5 жыл абакта калтырабы деген чочулоо бар эле. Фаузи Куранды өтө бир кырат менен кооз окуучу. Ал туткунга түшкөнгө чейин эле Куранды жатка билген хафиздердин бири эле. Фаузинин камерасы тээ алды жакта жайгашып калганына өтө кубандык, анткени алды жакта ким болсо, ошол намаздарга имамдык кылчу. Ар бир туткун жеке жеке камерада болгондуктан, имам сөзсүз алдыда болууга тийиш эле. Ошон үчүн Фаузи алдыңкы камерада болуп калганын билгенде, анын Куранды кооз кыратын чыгарып окуган үнүн угабыз деп баарыбыз сүйүндүк. العذب يترنم بالقرآن. قبل لا يخلص الوقت ذاك اليوم رأيت 3 жыл мурда, каршылык акциясына чыгуудан мурун, Фаузинин атасы бир түш көргөн экен. Фаузи чыгып, камакта Файыз калыптыр түшүндө. Ошондо ал бул түшүн айтып, өтө кубанды эле. Биз пикет өтүп аткан жерге барсак, Фаузинин атасы кубанып: «Альхамдулиллах, Фаузи буюрса чыгат», — деп кудуңдап алыптыр. فوزي وصل الحمد لله. فكنت أنا وفوزي آخر اثنين. Биз Фаузи экөөбүз Гуантанамодагы кувейттик акыркы туткундардан болдук. Акыркы күндөрү экөөбүз бир блокто чогуу күн өткөрүп аттык. Акыркы жылдары биз алтынчы лагерде жамааттык камераларда кармалдык. Анан мен дайыма Фаузиге: «Сен дайыма имамдык кылышың керек бул жерде», — дешимин. الخامس السادس، فكنا حريصين جدا حقيقة، وأنا كنت أقول حق فوزي أنك دائما Анткени аны Кувейтке бошотуп чыгып кеткенге чейин абакта анын үнүн көбүрөөк угууну каалачубуз. Түрмөдөгү анын соңку күндөрүндө Фаузинин үнү титиреп чыкканын баамдачубуз. Ал титиреген үндүн тереңинде ушундай бир бизге болгон жылуулук сезимдер жана үй бүлөм, туугандар менен көрүшөм деген кусалык сезимдер аралаш эле. كانت هذه الارتجافة تحمل عاطفة جياشة، شوقا إلى لقاء Ал ыйым көз жашын жашырууга аракет кылчу. إخوانه، وكان يحاول Бирок болбой эле көздөрүнөн жаш куюлтуп алчу. لكنه غالبا يفشل، كان في الغالب يفشل. ورجع فوزي وفقدناه. Фаузи абактан чыкты. واختلفت Биз үчүн анын чыгышы аңгыраган боштукту пайда кылды. أكثر الأهل كانوا قلقين جدا. Пикирлер ар кандай болуп кетти. Фаузи абактан чыккан соң, эми Фаизди бошотушпайт деп ойлогондор болуптур. Менин көпчүлүк туугандарым ушул ойдо жүрүптүр. Мен абактан чыгып, мекениме барганда туугандарым: «Фаузи чыкканда сени бошотпойт го дегенбиз», — дешет. 14 жыл үмүттү үзбөдүк, бирок Фаузи чыгып келгенде сенин бошошуңдан түңүлө баштаганбыз, дешти. فوزي فقدنا الأمل. قد أتاك Уландысы бар. بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد أتاك قد أتاك. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап, анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе, видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары, Телеграм каналыбыз дагы бар, ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдоону каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен, Эрнис Кыяз.